На урмату керкиданчылар. Мынтип грансан маржанан туандар жол даярдап жол салып ачат. Эл чогул атат. Мынтип тагы эмес такталбаган жерде биринчи тосуп алышы эми жол салып ачат. Элге айта элек, бул жер өттү деп өтүп кеткен деп өттү деп эч ким элге айткан эмес пока. Араванда кыргыз-өзбек чек арасындагы жер тилкеде талаш жаралды. Араван районуна караштуу Төмөйүн айыл өкмөтүнүн Керкидан айылында абал төрөктү. Жергиликтүү тургундарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Бул тууралуу Араван районунун акими Курбанбек Айтыбаев билдирди. Кечээ 10 сентябрь күнү Керкидан суу сактагычынын аймагында Өзбекстандын аскерлери өздөрүнө тиешелүү жер тилкесин тосуп баштаган. Ага жергиликтүү тургундар нааразы болуп чыгышкан. Чек ара маселеси мамлекеттик деңгээлде чечиле турган маселе. Керкидан суу сактагычынын айланасындагы жер тилкени Өзбекстан тарап тосуп баштаган. Тосулуп жаткан жердин делимитациясы бүткөн, демаркациясы гана калган. Кечээ кечинде күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери менен Керкиданга барып, жергиликтүү тургундарга түшүндүрүү иштерин жүргүзүп тынчтандырганбыз. Учурда абал тынч, Өзбекстан тараптан тосулуп жаткан жерде эч ким жок, деди Айтыбаев. Ал эми Керкидан айылынын Шүкүр аттуу тургуну Өзбекстан аталган тилкени өз билимдик менен тосуп баштаганын айтты. Чегара Керкидан суу сактагычындагы жер тилкеси тактала электеп жатышкан. Өзбек тарап тосуп баштаганына жергиликтүү тургундар нааразы болуп талаш жаралды, деди ал. Маалымат булагы Турмуш КЖ сайты. Командир, зигзер келтар, на жақсы тұр. Адамчасы тока баштабай тұр, адамчасы баштабай тұр, біз жын отырамыз. Өзіме территорияңда тұр. Баштабай тұр, бер сәнік емес бер, бер біздікі. Біздікі бер, бер біздікі. Келатады, шашылмай тұр. Сіне шашылмай тұр, адамчасы тұрамын отырды. Сіне шашылмай, мен шашылмасам, мен ішлеп пен. Ішті құбай тұр. Ашпай тургула, эми бул оюнчук нерсе эмес. Сен ойнок нерсе эмес. Сен сүйлөшө алган, анан чечеби. Эй, баткан менен кандай болуп атат, көрүп атасыңар. Сондо жандар чыгып кетсе, кимге жакшы болот? Командир, жок, командир, жакшы сөз. Просто туруп турла келсин, силердики далилдесең алып кете беребиз. Токо алышты баштабай Жерде туулу өткөн мына шулакта калды. Картаны көргүлө өзүңөр, карагыла, о, нарактан өтүп кеткен кызыл гран. Линия. На жетим окшойт. Силер тоо калыптыр. Тартыңар ба? Элдин каршылыгына карабастан жол салуу токтобой жатат. Азыр Өзбекстан бүтөт танкаларын уже баштап келеди. Ким токтот? Жок, ошондо алар жүрүп жатат. Граница, граница картасына либо жерден кара. О, бар, бар.
Я надо барам у нее, Геркич, сайтам.